Биздин коомубуздун иштеп аткан багыты да ушул түшүнүктү камтыйт. Биз азыркы биздин мамлекетибиз негизи мамлекеттин өзөктүү идеологиясы өзү биздин адам укугунун негиз туу туткан жарандык концепциясынын негизинде бардык система иштеп атат. Мен ойлойм, ушундай форматта кете берсек, биздин көтөрүп аткан маселебиз, анын ичинде тил маселеси да дайыма жетимсиреп кала берет. Ошонун баары чечүүнүн жолу менин түшүнүмдө биздин мамлекетте башкы идеологиялык өзөк кандай болуш керек? Улуттук идеология болуш керек. Же болбосо атуулдук аң сезимдин негизинде, анын ичинде улуттук маданият, анын ичинде эне тил, анын ичинде биздин тарых санжыра, бардык улуттук баалыктарды камтый турган, же болбосо нарк деген маселени камтый турган, ошонун негизиндеги идеологиялык өзөк болгондо, калган биздин структурабыздан баштап саясий, экономикалык жана башка чарбалык жанагы тутумдарыбыздын баары ошого байланганда ана бардык маселе чечилет. Маселе чечүүдө биз комплекстүү түрдө чечмейин, мондай мамлекетибиз азыр ар кандай акыбалда болуп, экономика чабал, медицина тигил бул деп тургандан бир эне тилин өнүктүрүү эч качан мүмкүн болбойт. Мүмкүн эмес. Комплекстүү түрдө гана. А комплекстүү түрдө качан болот? Качан эне тилдин орду курал катары, өзөк катары ошол жанагы биздин атуулдук же болбосо улуттук баалыктардын өзөгүндө болгондо. Мен көрүүм, мен баягы түшүнүгүм ушундай болуп атат.